Водитель ушинтип телефон менен общаться этип атканын тартып атам. Ошол эле. Ошол эле. Этип атканын тартып атам. Ошол эле. Ошол эле. Жолдо, просто жолдо кетип бараткан эменин эмесин карабай, телефондо барып атасың сүйлөшүп, барбайчы. А сен телефондо сүйлөшкөн эмең жок да бул жердечи, укугуңчу. А бул жерде маршрутканын баары ортосу ченде, баары өбүшүп кетип баратат кыпчылыпчы. А сен аны минимальный карабайсың, телефон менен видео вызов менен сүйлөшүп баратасың. Ошол эмеге жооп береби? Мага сурай берип койчу ошого. Уялбай телефонду кайда өчүрүп койбойчу. Кандай өчүрүп кой? Бул жердин баары там күбө болуп турат сагачы. Кандай койчу? Азыр бул жерде любой эместен сурасаң, ошо эмеге жооп береби. Кандай пробкада? Азыр час пик эмес, пробкада тургудайчы. Кандайчы? Мына бул жерде сурай берейинчи, азыр эмне пробкада турдуңарбы? Бул жерде пробкада турдукпу? Айтып кое аласызчы? Жок. А бул болсо видео вызов менен сүйлөшүп кетип баратат. Сен заты өмүрүңө жооп берип атпаймынбы мен? Жооп берип атасың. Азыр сен эмеде час пик эмес, эсиде бирдеме болуп калса, сен эчтекеге жооп бере албайсың. Уялганы кайда, телефонду эмени вызовду өчүрүп койдум. Не? Кандай базар жок? Кандай базар жок? Кандай каалап атасың? Кандай каалап атасың? Сен могу жолдо эме бузган үчүн мен сага каалап атам.